Саляновдун үйүндө турабыз. Улан Саляновду 1-май деген айылга алып кетиштир. Ошол 1-май айылынан жерге беришет экен. Азыр бул үй бек, эч ким жок үйүндө. Dost, байкен чакып койчу. Байкен чакып койчу. Силер таанышып элеңер? Да, как видите, дом простой. Говорите, Бул жерде Кыялбек алыбыз. Түндө саат 2-лерде, 1:30-2-лерде Аида Салянованын бир тууган иниси Улан Саляновду ушул үйдөн атып кетишкен. 4 маскачан, аскердик кийимчен атайын даярдыктагы даярдалган бир адамдар үйгө кетишкен. Мына үй жөнөкөй кошуналар айтып атышат, үйүн жаңы эле салган. Байке. Барыбыз бир эле. Үч-төртөөбүз күтүп атабыз, Байке. Болгон ала турган баары кетти. Жана эртерээк келсин. Аяка да барабыз, Байке. Аяка да ошо барабыз, сиздерде ошо кошунасы катары сиздер. Жакшы киши болчу. Ошошон эле. Эрмо братан кел. Чоқ бер. Барат. Сиз ким, Байке? Эрмо байке. Кандай сасып Мен уланды тааныганыма 1 жыл болду. Жасап калгандан бери ошол жерде өз колу менен калгам. Жакшы киши болчу. Жок, ошол кишиге жамандыгы жок, жакшы киши болчу. эмне менен алектенчү да, мисалы эмне жумуш кылчу? Мамлекеттик иште иштечү же бизнестери бар беле? Эмнесине кызыктуу деп көп эме болушат да, балким байлыгы бар беле, башка эмеси бар беле, машина алып. Мен аз. Канча баласы бар? Шиномонтажбы ушундай СТОдо иштечү деген маалымат жетти, ошону билесиздерби? Сиздин фамилияңыз атыңыз кандай? Кошунасы. Şunu yazalım,
Көп жардам берчи. Насаатын айтып бердим. Жакшы салат. Эртерээк сосед болуп келип, жерге дагы кишинин сүйүнүп немек. Канча кошунасы билчү эле ушу Аида Салянованын немеси? Siz de misal bilчү элеңиз? Мен билчим аны. Жолда андан башка ал жөнүндө маалымат. Бул жерге жаңы эле көчүп келип атыпсыздар да, барыңыздар жаңы эле эме турбай. Сосед көчүп келди, мен мынакей салып атам. Эми неден Как сосед катары көп жардам этейчи да бул кишине. Ичим тызылдап турат азыр. азыр сиз жана кайсы жака алып кетти дедиңиз баке? Бу жерде атасы бар деп уктук, но кантип үстүнө бере алмай деген айыл бар экен, ошол жака коюлат деп уктум. Ошол маалымат. Соседдер бар, жашап Болду? Анда ушул үйүнө кырсыктап атабайбы? Говорили о том, что убийцы ворвались в дом и Ошондо терезеден bir жанактан мен эртең менен келдим. Эртең менен 9-да келдим. Как обычно в этом разбираемся просто плохо. Что это была инсценировка или форма угрозы отношения позиции? Ответ пока нет. Жаңы салынып аткан жөнөкөй үй. Бул улан Саляновдун машинасы.